Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, бизнесмендер, ишкерлер, саламатсыздарбы? Оштогу ХБК кичи районундагы Сапат Глобал курулуш компаниясы курган дал ушул көп кабаттуу үйдүн биринчи кабатынан ижарага бериле турган 250 чарчы метр аянтты көрсөтөбүз. Коммерциялык имарат, бизнес имарат издеп жаткан болсоңуздар, ушул жерди ижарага алып иштетсеңиздер болот же болбосо бул жер сатылат, туугандар. Өзү 250 чарчы метр чыгат экен, нарагында 38 чарчы метр дагы кошумча аянты бар экен, аны дагы ижарага алып же сатып алсаңыздар болот. Дарегин мен сиздерге жакшылап түшүндүрүп коеюн. ХБК кичи району, Жийделик көчөсү, те маңдайда Бакай банк, Ош Электро бар. Ошол жерден Разаков аллеясын бойлоп бери киресиздер. Салиева көчөсүнөн же Самат соода борборунан түз бери өтсөңүздөр, бул жерде мына эки катар жаңы үй курулган. Бул Достук тараптан курулган, а бул болсо, көрүп турасыздар, Сапат Глобал курулуш компаниясы курган. Ушунун биринчи кабатында жайгашкан, жолдун эле боюнда. Мына бул труба аркага жетпейт, туугандар. Анда жүрүңүздөр, бир катар сиздерге көрсөтүп чыгалы. Бул жерде эми эмнеге иштетсеңиздер болот? Балким, салонго, балким, офиске, балким, цехке, балким, бул жерди фитнес залга же жана башкага дегендей. Чек арасы мына ушул жерден башталат. Бул терезе дагы, анан нар жагында бүт терезеси бар. Мына бул жакта ошо теплотрассанын бери жагына бүт унаа коюучу жайларын даярдаптыр. Коммерциялык имарат кылып иштете турган болсоңуздар, ошол жактагы унаа коюучу жайларды, мына бул алдындагы унаа коюучу жайларды дагы кенен кенен иштетесиздер, иншаллах. Анда баштай берели. Тепкичи ушул жерде, мына көрүп турасыздар. Бул жактагы жолчо менен ылдыйга, ушу парковкага унаалар түшүп чыгат. Көрүп турасыздар, эшик терезелери мына ушундай антрацит түсүндөгү пластик алюмин профилдери менен жасап чыккан, тосуп чыккан. Кана, бисмилла, киреличи. Ижарага бериле турган жер ушул жер да, 250 чарчы метр чыгат. Ремонту дээрлик даяр эле. Эми эмне кыла турган болсоңуздар, калганын эми өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар бизнес багытыңыздарга жараша. Полун кафель деп койгон, 60ка 60тык, мына молочный цветтеги, мрамор стилиндеги, көрүп турасыздар, ачык түстөгү кафель менен жасаган. Дубалдары бүт бир катар шыбалган, анан шпатлевка, ротбонд тартылган, отопление киргизилген. Азыр биз бул жактан кирдик. Мына бул жакта дагы терезеси бар, панорамный. Бул жакта дагы терезеси бар, мына бул жакта дагы, бул жакта дагы, те наркы төрдө дагы бүт терезеси бар. Сыртта бүт унаа коюучу жайлары кенен, туугандар. Пол менен потолоктун аралыгы дагы, бийиктиги бийик. Потологун бүт бир катар монтажын жасап, анан мынандай тыныкебонд менен потологун обшивка кылып жасап чыгыптыр. Мына ушул төргө чейин келет, көрүп турасыздар. Отопление киргизилген, батареялар коюлган. Мына ушул чекеден эшик ачып, ичкериде дагы 38 чарчы метр бөлмөсү бар экен. Ошол бөлмөнү дагы эшик ачып кошуп алса болот дейт. Аны дагы ошо ижарага берет экен же сатат экен. Бул жердин баасы, ижарага ала турган болсоңуздар, айына 150 000 сомдон ижарага берилет экен. Ал эми сатыла турган болсо, сатып ала турган болсоңуздар, бир чарчы метрин 800 доллардан кеми бар, сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Мына жакты атайын уборныйга бөлүп коюптур. Ушул жерди дагы көрсөтүп коелу. Сууларын дагы киргизип, канализация трубалары дагы ушул жерге чейин келтирилиптир. Мына бул жагы, мына санузел боло турган чакан бөлмөсү экен. Электромонтажы жасалып, автоматтары дагы терилиптир. Бул жагын эми кафель иштерин жасаш керек, эшикти коюп алыш керек. А бул жакты эми балким сиздер офис кылып иштетесиздер, балким салон кылып иштетесиздер, балким бир кийим саткан магазин кылып иштетесиздер, балким фитнес зал, балким жана башка дегендей. Сиздерде кандай план болсо, ошону бир ушул жерге ылайыкташтырып, ойлонуштуруп көрүңүздөр. Негизи аябай кенен, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жагы өзү 250 чарчы метр чыгат, а нары жакта 38 чарчы метрди кошкондо, ошондо 290 чарчы метрге жакын болуп калат да. Бул жерге дагы мына отопление батареясы коюлган, бул жака дагы коюлган, көрүп турасыздар. Бүт терезе жактарга, диафрагманын нарагына, берактарына коюлган, мынау чекеге коюлган, бул жака коюлган, мына кире беришке сол жака коюлган, мына бул жерде турат, туугандар. Бүт баары коюлган. Отопление бар, свет кирген, электромонтаждарын да жасап, мындай точкаларын коюп коюптур. Анан эми бир катар эле мына дубалды бир катар шкурка кылып туруп, анан боек берип койсо эле болду. Кабелдерин чыгарып коюптур, патронду коюп же лампа коюп койсо эле болду, ишке даяр, сразу иштетип кете бересиздер. Демек, туугандар, бул жердин баасы ижарага ала турган болсоңуздар 150 000 сом айына, сатып ала турган болсоңуздар квадраты 800 доллардан кеми бар. Тезирээк сүйлөшүңүздөр, эртерээк аракет кылыңыздар, буюрса, бул жер эми сиздердики, иншаллах. Ошто ХБК кичи районунда Сапат Глобал курулуш компаниясы курган үйдүн биринчи кабатында жайгашкан, Жийделиктин көчөсүндө, те Салиева көчөсүнөн кесип эле Жийделик жакка келе жатканда устакананын маңдайында турат. Куш келиңиздер.